Кыргызстандык куткаруучулар Туркиядагы жер титирөөнүн очогу Кахраманмараш жана Хатай шаарларында издөө куткаруу иштерин жүргүзүп, өз мекенине кайтып келишти. Зилзаланын кесепетин жоюуга Талас областтык өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 4 куткаруучу барып милдеттерин так аткарып, каармандык көрсөтүштү. Алар улук прапорщик Нурхат Шамуратов, прапорщик Санжархан Аскарбеков, майор Нурлис Төрөкулов жана подполковник Уларбек Тамабаев. Бүгүнкү күндө куткаруучулар Таласка келип кызматтарын улантышууда. Алар Туркиядагы оор апатты эскерип, дүйнөдө тынчтык болуусун каалашат. Анткени бул куткаруучулар зилзаланын кесепетин өз көздөрү менен көрүп келишти. Жансыз дене алып чыгыш деле оңой эмес. Ал жерде даярдык керек бардык нерсеге. Аны ошол жактан карап, биздин балдар кайсы балдар татыктуу, кайсы балдар татыктуу эмес, кайсы кимиси даяр эмес деп мен карап, анан ошонун негизинде иш алып бардык. Турциянын элдери аябай жакшы жылуу мамиледе калышты. Кыргыз деген ошо өздөрү башкача ой пайда болду. Мындай нерсе эч качан болбош керек. Биздин өзгөчө кырдаалдар министрлигинде биринчи жолу сыртка чыгып, биздин кыргыз куткаруучулары иштегенин результаты ушу алдыңкы 89 мамлекеттен келсе да ушу алдыңкы 3-4 орундарда жүрдү да. Түрк элинин өзүнүн ыраазычылыгы боюнча. Туркиядагы жер титирөөдөн кийинки абал, элдин көз жашы, урандылардын астындагы жансыз денелер куткаруучу Нурлис Төрөкуловдун эсинен кетпейт. Куткаруучу Бордош Түрк элинин башына түшкөн апаатты көргөндөн кийин адамга адам керек деген сезим күчөгөнүн белгилейт. Бакыт керек экен. Бакыттылуу күндөрдү түзүш ал өзүбүздүн колубузда экен. Дүйнө, мүлк, көрөкат бул өтүп кете турган дүйнө экен. Артыбыздан эчтеке алып кете албайт экенбиз. Ошол үйдүн урандыларында небир түркүмдүн адамдар жатты. Жанын кейит, кээ бирөө бир 3 үй бүлөнү чыгардык. Атасы менен апасы кучакташып туруп, ортосуна баласын кысып алган экен. Ал уже өлүмгө даяр болгон экен да. Бул дагы бакыт деп эсептейм да. Бул ушул акыркы күндө бактылуу үй бүлө болуп кетти го деп эсептейм. Себеби ал нерсени да ар бирибиз кыла бербейбиз. Адамдын жаны таттуу деп коебуз. Мындай кырдаалга урчуганда ар ким ар кандай реакция кылат эмеспи? Кыргызстандан барган куткаруучулардын командасы, анын ичинде Талас областынан барган 4 куткаруучу өз өмүрүн тобокелге салып, Бордош Түрк элине издөө куткаруу жумуштарына күнү-түнү жардам беришкен. Натыйжада кыргызстандык куткаруучулардын командасы урандылардын астынан 8 адамды сактап калып, жана 200гө жакын адамдын сөөгүн алып чыгышкан. Зилзалада жүргөндө кыргыз эли кайрылы башыбыз биригип, булар бизге дем берип, күч берип, баягы соц тармактарда, массалык каражаттарда элдин деми күчү бизге дагы күч берип, ишмердүүлүгүбүздө чоң дем берип атты да. Биз кылып аткан иш-чара бул жеке эле куткаруучулардын эмес, бул ошол менен биргеликте мамлекеттин атынан кетип аткандан кийин мамлекеттин да кадыр бар болду да. Бүгүнкү күндө терең ишенүү менен айта алам, түрк эли менен эле чектелип калбастан дүйнө жүзүндө 89 мамлекеттен келип атты. Кыргыз элине жогорку баа берилди. Ошол эле жүргөн жарандар Аллахтан аманатсыңар бизге деп алар ыраазычылыгын айтып атты. Белгилей кетсек, өлкө президенти Садыр Жапаров куткаруучулардын эрдигин эске алууну өзгөчө кырдаалдар министрине тапшырган. Туркиядагы жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуга, издөө куткаруу иштерине жана жабыркагандарга жардам көрсөтүүгө кошумча Кыргызстандан 100дөн ашык куткаруучу, 6 медицина кызматкери, 25 чатыр, 1 талак госпиталы жана 160 боз үй жиберилген. Акыркы маалыматтар боюнча Туркиядагы жер титирөө 43 миңден ашык адамдын өмүрүн алган, 993 бала ата-энесиз калган. Нурсултан Курманбеков, Мелис Элебесов, Талас шаары.